Göp negatif ke kalıp göp pesimist bolunun sonuçta bayım. Cana gelecekten bat ele ümit üzüğü çakırmayın. Ova, Rusya'da göp yoluktırdım. Şunday mekendeşlerde. Kırgızistan'dın azırkı biyliginin cana buga çeyinki biyliklerdin tağırağı 29 yıllık egemendülükten beri Osol birliktegilerin atkar atkan işlerin kara oturup geleceğinin ümitin üzük koyup Rusya'nın carandığını alıp osol derden uyalıp men Kırgızistan'ın geleceğini göre albay kaldım dep osol derden uyalıp osol derde yaşavatkan adamlardı yolukturdum. Tuğra. Tilek'e karşı şunda eken yolukturdum. Bırak bir nesen aytam. Eldin an sezimi Элдин пикири, элдин көз карашы оңолмоюнча, элдин пейили оңолмоюнча, бийликке элдин абалына жараша адамдар барат. Бийликтегилер анча иштей албай атабы? Бийликтегилер алдап, урдап жеп атабы? Демек, элге да ошондой экен, өзүбүз шайлаганбыз, өзүбүз апарганбыз ошолордун бардыгы. Элдин өзүнө жараша барат. Антан элдин бардыгын аң сезимин, көз карашынын, акыл пикиринин ойгонушун жакшы жакка өзгөрүшүн каалайм. Жана алдыдагы келип аткан шайлоолордо ушундай бир учурларга көп кабылдым. Бийликке барган адамдардын көбү мени шайласаңар, мен депутат болуп калсам, момундай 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 кылып берем деген адамдар болгон. Демек, сени шайлабасак аткарбайт экенсиң ошону. Шайласаң аткарат экенсиң. Бул эмне деген? Мени шайласаң аткарам, шайлабасаң аткарбайм. Бул демек патриоттулук эмес. Шайлабасам да аткара бербейлиң. Бийликке барбасаң да аткара бербейлиң ошону. Кыргызстанга кызмат кылыш үчүн сөз түрдө депутат болуп ак үйгө барып креслого отуруш шарт эмес. Кыргызстанга кызмат кылыш үчүн ар бир кыргыз, ар бир Кыргызстандын жаран улутуна карабастан Мекен мага эмне берди деп эмес, мен мекенге эмне кыла алам деген үмүт менен жашайлы. Суроону берип, ушул жоопту издеп чыгайлы. Жана сиздин сурооңузга келейин. Кыргызстандан кетип калган жалпы мекендештерден суранам. Кыргызстандан кетип Россиянын жарандыгын алган мекендештерден, жердештерден суранам. Биринчи орунда ала тоону унутпаңыз. Эне тилди унутпаңыз. Musulman ekendiğinizi unutmayınız. Allah'tın buyruğu, parızları jelkeñizde bar ekendigini unutmayınız. Tuğra, adal çöyrö menen jaşaңыз. Namazıңыз, orozoңuz, zeketiңiz, mana oşulardın barını unutpay jaşaңыз.